Азирети Умар радиаллаху чебереси болгон Умар ибн Абдилазиздин керемет сөзү бар. Не бир кооз шаарлар бар, кооз сөздөр менен, кооз ырлар менен курулбайт, кооз эмгек менен курулат деген экен. Кооз эмгек керек экен да. Ал үчүн бала чакабыздын ички жан дүйнөсүн ыйман менен, адеп менен, тартип менен сулуулап алган болсок, Кудайдын берген. Байыса дагы, илимдүү болсо дагы, өнөрлүү болсо дагы, адам болуп төрөлгөн соң адам бойдон калат экен да. Тескерисинче, адепти бербесек, ыйманды үйрөтпөсөк, канткенде ыймандуулук бекем болот. Эртеңки күнү мансап жагынан өссө дагы, байлык жагынан өссө дагы, илим жагынан өссө дагы, тезекке баягы раматылык дайыма айтабыз го, Шакир дамылабыз айткандай, тезекке тойгон корозой болуп, аны какайып тура берет экен да. Жакшы, жакшы. Кандай дейсиң? Анан сүйлөшөбүз деп мүтүп коюп кете бериши мүмкүн да. Баарын кыйратып койгондой, кыргыз мамлекетин кайра башынан түптөп койгондой. Ошон үчүн мен эчтеке кыла алган жокмун, Кудайым берди, ошону жасап атам деген сезим менен жүрө беришибиз керек экен. Ошондо Кудай буюрса, рахмат эшиктери ачылгандан ачыла берет экен.